алдамчылык Кыргыз Республикасынын аймагында өтө актуалдуу болуп турат. Жогоруда айткандай эле элибиздин мыйзамды түшүнбөгөнлүгүнөн ушундай алданып калган учурлары өтө көп. Ар бир берген адамдарга, акча берген адамдарды толук билип, таанышып, берген акчаңарга тете кандайдыр бир мүлкүн же залогко же күрөөгө алып, анан берсе. Эгерде бербей учурган учурларда мына мыйзам чараларында определенный, эгерде өзгөчө ири өлчөмдө чоң суммада акча алынган болсо, анда жазык кодексинин чаралары боюнча 7 жыл 6 айга чейин камак түрү көрсөтүлгөн. Эгерде азыраак суммада 100 миң, 200 миңге чейин алданган болсо, 5 жылга чейин жазалары көрсөтүлгөн. Алданган адам менен алдаган адамдын ортосунда канча өлчөмдө акча каражат суммасына жараша ошо пункт категориясы менен жаза чектелет. Анан көп учурда бүгүнкү күнү алданып акчасын ала албай алган жарандарыбыз ооз эки эле келишим негизинде сүйлөшүп алып эле алдаган адамдын сөзүнүн эле ишенип эле берип койгон учурда эч кандай кат, кандайдыр бир далилдөөчү, бир кандай эч кандай документтерин же бир кандайдыр тиешелүү кагаздардын жоктугунан. Эгерде карызга сураган адам болсо, мен ойлойм келишим түзгөндөн кийин ошол берип жаткан акча каражатына тете бир мүлкүн, бир күрөөгө алса, залог алып, анан берсе. Ошол акчасын бербей койгон учурда дагы ошо залог менен ордун жаба турган болуп, бир кандайдыр бир мыйзамдаштыр. Же мына баарыбыз бүгүнкү күнү Кыргыз Республикасынын аймагында толук кандуу мыйзам түшүнгөн юристтер көп. Юридикалык документтерин толук аныктап, толтуруп, юристтин кеңешин алып туруп, кандай учурда алданып калбаш үчүн биринчи очередь юристтен кеңеш алып туруп, анан ошо ар бир аракет жүргүзсө ошо туура болот, алданбайт. Мөөнөтүн калыбына келтирип, жарандык тартипте сотко кайрылуу укуктуу. Эгерде распискасы, тил каттары болгон учурда. Эгерде андай жок болсо, анда ички иштер органдарына арыз менен кайрылып, үстүнөн кылмыш жазык кодексинен жоопкерчилигине тартууга укуктуу. Бирок эгерде определенный өзүнүн убактысы өтүп кеткен болсо, бул жерде даттануу мөөнөтү бар мыйзамда, УПКда жана УКда көрсөтүлгөндөй эле. Даттануу мөөнөтү өтүп кетсе, анда арыз менен сотко кайрылып, мөөнөтүн калыбына келтирип, анан арыз берүүгө укуктуу да. Эгерде кылмыш жазык жоопкерчилиги боюнча мөөнөт өтүп кеткен болсо, ал кылмыш кыскартылат. Алдамчылык деп бул өтө бир татаал жагдай. Бир адамдын экинчи адамдын алдап койгондугун далилдөө өтө оор. Тем более эгерде тил кат же күбөлөр болбосо, бул далилдөө өтө кыйын. Анан алдаган адам эч качан акылы кем адам бир адамды алдай албайт. Билими жогорку, бар жокту түшүнгөн гана адам экинчи адамдын акыл мыйзамды түшүнбөстүгүнөн пайдалануу менен анын ишеничине кирип, ошонун мүлкүн же акча каражаттарын алдоо жолу менен алган фактылар бар. Bunday фактыларды далилдөө бул ички иштер органдарынын гана милдети. Эгерде алдаган адам алдап жабырлануучунун акча каражаттарын алып каза болуп калган болсо, анда кылмыш иши кыскартылат, жоопкерчиликтен бошотулат, жабырлануучу адам өзүнүн акчасынан айрылат. Жакындары да төлөйт. Жакындары, тууган уруктары айыпталуучунун, алдоочунун төлөбөйт. Башка адамдын ишеничине кирип, мүлкүн, малын же үйүн алдоо жолу менен алганда эле ошо бардыгына талап бирдей эле. Акчасын аласыңбы, мүлкүн аласыңбы алдоо жолу менен. Бул алдамчылык беренеси менен жоопкерчилик көрсөтүлөт. Жоопкерчиликке тартылышат, эгерде далилденген болсо. Бул учурда эгерде эки жаш баш кошуп, эми бул основной тема баягы аял затына болуп атат да. Аял заты өзүнүн ары намысын сактоо үчүн жогорудагыдай гинекологиялык жолдор менен өзүнүн намысын жашырып, күйөөгө тийип, анысы
баш кошкон учурда билинип ачылыкка чыгып калган учурда бул жерде эч кандай жазык жоопкерчилик көрсөтүлбөгөн. Административдагы жоопкерчилик көрсөтүлгөн эмес. Бардык эле тааныш билиштерин алдаган учурлар тегиле көп да. Бирге коллега болуп иштешип жүрүп, бир канча жолу алака кылып атып, 500 миң, миллион сомго чейин эч кандай расписка, тил каты жок эле берип алышып, ал алган адамдар Россия мамлекетине качып кетип, акча каражаттарын ала албай калган учурлар көп да. Ошол жарандарга түшүндүрүп айтып өтүп кетчү нерсем, алака кыларда ар бир жаран кандайдыр бир финансылык ишмердүүлүк жүргүзөрдүн алдында юристтерге барып, кеңеш алып, кандай учурда алданып, эртеңки күнчү оор абалда калып кетпеш үчүн мен ойлойм, юристтердин мыйзамдуу кеңештерин алып, анан иш аракеттер жүргүзсө, мен ойлойм ушундай жагдайлар келип чыкпайт эле. Чет мамлекеттерде мына Россия Федерацияларында иштеп жүргөн биздин жарандарыбыз ошол Россия Федерациясынын аймагында алданып, акчаларын ала албай калган учурларда биринчи очередте биздин ошол жерде өкүлчүлүктөр бар, консулдар. Ошолорго кайрылып, юридикалык кеңештерин алып, ошол эле жергиликтүү өздөрүнүн ички иштер органдары, бийлик өкүлдөрү бар, ошол жерлерге арыз менен кайрылып, ошол чет эл мамлекеттин мыйзам талаасында, укуктук талаасында чечүүгө укуктары бар да. Шайлоо учурунда агитация, үгүттөө иштерин жүргүзүү учурунда баягындай берген кандай десем, анттарын, максаттарын, пландарын мындай жасап беребиз деп баягы элди түшүнүп атам, сиз айткан сөздөрүн аткарбай койгон учурда бул алдамчылык болбойт, бул саясат. Ал биздин өкүлдөрдү эч кандай мыйзам жоопкерчиликке тарта албайбыз.